Алейкум, достор! Сиздер менен мен, Дарик Хасанова. Биринчиден, менин каналыма катталып, лайк басып коюңуздар. Мен көптөгөн жаңы сайттар менен сиздерди тааныштырып турам. Без вложения оюн ойноп иштей турган жаңы сайт чыкты. Бул сайттан оюн ойноп 100 доллардан ашык акча иштесек болот. Акчасы чыкты, текшерилди. Азыр сиздерге эми бул оюн боюнча түшүндүрүп кетейин. Эгерде оюн ойносок, ушундай өзүнүн вепс деген монетасы менен төлөп берет. Бул жерде 10 000 вепс 100 доллар болот экен. Анан азыр эми буну браузерден которуп алайлы. Өзүм түшүнгөнүм боюнча, колуман келишинче түшүндүргөнгө аракет кылайын. Бул жерде бул игранын азыр бета версиясы чыгыптыр. Блокчейнге чыгат экен бул монета. Ар кандай турнирлер болуп, баягы дүйнөлүк деңгээлге чыкканга даярданып атыптыр. Анан ушундай ойной турган жанагыларды, оружияларды ушул токен менен сатып алып ойносок болот экен. Бул жерде ойношуп, жакшы уровеньдерге көтөрүлүп, акча чыгаргандар бар. Эми бул жерге кандай кылып иштейбиз? Бул жерди басабыз, анан мына «Выход» деген жерди басабыз. Басып туруп, бул жерден бул жерди басабыз. Бул жерди басып туруп, регистрация кылабыз. Мынакей, бул жерге email, ник жазабыз, username. Бул жерге пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Username жазганда английский буква менен, чоң тамга менен баштап, цифра кошуп жазышыңыздар керек. Андан кийин бул жерге галочка коесуздар дагы, могу жердеги «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Мына, достор, биз играга кирип алдык. Бул жерде кадимкидей бул монетаны сатып алсак болот экен. Анан могу «Buy» деген жерден сатып алып, анан «Sell» деген жерден, бул жерден акча чыгарып алсак болот экен. Бул жерге блокчейн адрес коебуз. Мисалы үчүн, кайсы адрес менен чыгарсак болот? Биткоин менен, эфириум менен, трон менен, Binance Coin менен, тезер менен, тезер TRC20, тезер ERC20 менен чыгарсак болот экен. Ошол жөнүндө маалымат бериптир. Эң негизгиси, реферальный системасы боюнча 100 вепс деген токен бул 1 долларга, 1 доллар болот экен. Ал эми биринчи уровеньден 1 долларга, экинчи уровеньден 0,5, 0,50 цент менен төлөп берет экен. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Анан бул жер аркылуу Фейсбукка, бул жер аркылуу Твиттерге катталсаңыздар болот. Анан, достор, мульти аккаунт кылганга болбойт. Эгерде мульти аккаунт кылсаңыздар, азыр бат эле банга кетесиздер. Анан эмайлды подтверждение кылышыбыз керек экен. Ага 100 вепс деген токен берет экен, бул 1 доллар берет экен. Дагы эмне маалымат? Бул оюнду биз только жанагы ПК версияда ойной алат экенбиз. Мына, достор, акчасынын чыкканы бул жерде турат. 11 000 вепс токенин чыгарганда, бул 898 трон монетасы болуп акча түшкөн. Акчасы чыгат. Азыртан, азыр көп жерлерге таркатылып элек, азыртан башында иштеп калалы. Албетте, бул оюндун ссылкасы описанияда болот. Мен деле толук маалыматты сиздерге чыгарып турганга аракет кылам. Ошол башында иштеп калалы, достор. Азыр только ошол браузерный версияда гана ойной алат экенбиз бул оюнду. Азыр менин билген маалыматтарым ушул, достор. Азыр катталып, башында анан изучать этели. Анан алдыда дагы өзүм түшүнгөн, түшүнүп жакшылап, анан муну видео кылып чыгарганга аракет кылам. Ошол, достор, ссылкасы описанияда болот. Баарыңыздарга ийгилик.